Дагы айттым, муну Александр Пупенко бар да, Казакстан курама командасынын оюнчусу, орус улутундагы, кыйын. Ошого бир орусча кайрылуу, салам жолдо десем. Орусча билбейм, чыныгы. Билбейсиңби? Билбейм. Нак толук кыргыз экенсиң да. Нак толук кыргызмын. Молодец. Мына ушул улуту орус, жүрөгү кыргыз Леша, кыргызча аты Ильяс Пупенконун бөлөсү, Казакстандагы мына ушул жигит минип турган көк ат сатылат экен. Атты байкап туруңуздар, мен маалыматын алып берейин азыр. Орусча билесиңби? Пупенкого орусча кайрылуу жасап кой десем, орусча билбейм, мен толук кыргызмын деп атат. Үйүрү, улагы бар деп атат. Үйүргө ат издегендер болсо, келип көрүп алсаңыздар болот. Улагы дагы жакшы деп ат ээси айтып атат. Аттын ээси менин жанымда турат. Ушул Пупенко өзү минип берип атат. Бул Пупенкону бул октябрьскийликтер жакшы сыйлайт экен, өзү түз жүргөн жакшы бала экен. Мынакей, достор, атты жакындан да көрсөтөлү дагы. Ат ээси менин жанымда, келин, маалыматын айтайлы: аттын жашын, тегин, боюн. Аттын жашы ушу 3 жасы, быйыл жазгы 3 жашыга толду. Бул үйүрдө да жакшы, үйүргө гарантиясын беребиз. Кулунан бери бизде. Кулунунан бери өзүңөрдө? Энеси дагы, энеси дончак, атасы таза кыргыз болчу. Энеси эми азыр жок, ушул өзү кулунан бери бизде. Улагы дагы жакшы, гарантия улагына. Үйүрүчү? Үйүрү дагы жакшы. Коюлуп жүргөн деп атасың, а? 3 жыл коюлду окшойт, 2 жыл коюлду, ушундай. Жакшы экен. Кылык жорук караганга? Жоош, өтө жоош. Чуркаганы, барганы? Жакшы, аба жакшы, өзү караганга да жоош, коркпой эми алып караса болот, мингени да жакшы. Эме, аттын боюна кызыгат дейм, канча көз чамада? Бою көз чамада бир точносын билбейт экенмин, ушу 1.50, 1.60та жогору, 1.70. Мына түзгө койчу, 1.55тин үстү экен, калыс эле айтайын, 1.55тин үстү экен ат. Чоң эле ат экен да, мындан келди. Мен жакындан да тартып өтөйүн. Буту кол тазабы? Буту кол таза, ден соолугуна жооп беребиз. Мынакей, ооздорун да өзү ачып атат. Чоочун адамды эметип атат окшойт. А, болду, мына көрүндү. Жакындан кабактарын дагы, кулак башын тартып өтөлү. Баасын ушу 350 000 кеми бар деп атабыз. Баасы канча? 350 000 кеми бар. Кеми бар, а? Ооба. Үйүрү немеси жооп, а? Үйүрү жооп. Улагы. Улагына жооп. Өзүнө жараша улагы бар да, демек, а? Улагы бар. Өзүнө жооп. Барып чуркап, өзүнө жараша улагы бар экен. Эми айылдын аттарын билесиңер, кичине улактарга, чоң улактарга барбаса деле, ушу тегеректеги улактарды чабышат айылдын балдары. Артынан, алдынан да тартып берейин. Пупенко, сары кыргыз, үстү кандай? Үстү сонун. Сонунбу? Толдо үстү. Азыр дагы видеонун башында дагы айттым, муну Александр Пупенко бар да, Казакстан курама командасынын оюнчусу, орус улутундагы, кыйын. Ошого бир орусча кайрылуу, салам жолдо десем. Орусча билбейм, чыныгы. Билбейсиңби? Билбейм. Нак толук кыргыз экенсиң да. Нак толук кыргызмын. Молодец, молодец. Атты ары бери кайрып да көрсөтүп коеюн. Мынакей, достор, көрүңүздөр. Бери кайры. Так, болду, болду. Токтотор. Жанакы номерди коебуз да? Ооба. Жакшы экен. Мынакей, достор, маалыматын уктук. Эми жакса, үйүргө өтө жакшы деп атат. Чалып байланышыңыздар.